Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün kutlu hadisinde aytadi: "Talabul ilmi farizatun ala kulli muslimin ve muslimatin." Degile uşul Allah Taala menen Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den birinci ekönün ortasındağı baylanışı uşul Kur'an'dan vahiy olup düşүүsü en birinci uşul iqra degen sözmen baştalgan. Hira önküründe Peygamberimiz bolgon uçurunda bütkül ağlamda jaratkan jaratuvçu Allah Taala özünün süyüktүү elçisi menen en birinci kavarın başlaganda oşol iqra dep başlagan. Onun manisi oku dep başlagan. Bul жерден түшүнсөк болот, ушул илим алуу, оку ушунчалык даражасы үйдө турган. Ушунчалык мааниге ээ болгон нерсе бул илим болуп эсептелет. Ошондуктан бүткүл ааламды жараткан жаратуучу өзүнүн сүйүктүү элчиси менен байланышканда иқра деп баштады. Оку деп. Иқра бисми роббикаллади халак, халакал инсана мин алак деп ошол аяттар түштү башында. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дагы өзүнүн куттуу хадисинде айтат: "Илим алуу аял эркекке парыз" деп. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дагы башка бир хадисинде айтат: "Ал-илму илмани." Илим бул эки түрдүү болот дейт. Биринчиси илмул адиян, экинчиси илмул абдан. Биринчиси ошол шариатка байланыштуу илим болот. Жанагы намаз окуу, орозо кармоо, ажылыкка баруу, зекет берүү, ушуга окшогон бүт баары бул илмул адиян, динге тиешелүү илим болот. Экинчи илим бул илмул абдан, дене адамдын денесине, ден соолугуна байланыштуу илим болот. Жанагы медицина илимин айтып жатат Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Илим ушул руханий жакка тиешелүү болгон илим болот экен, же болбосо ушул денебизге тиешелүү илим болот экен. Илимдин түрү көп, бирок Алла Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ушул эки илимди баса белгилеп кетти. Эмне үчүн? Себеби ушул адамдын биринчи ушул денең ушунчалык кооз болуп, ден соолугуң таза болуп туруп, бирок ички дүйнөң ооруп, текебер инсан болсоң, калпычы инсан болсоң, жалкоо инсан болсоң, жанагындай процентке акча алып, суткордук менен балаңды багып аткан болсоң, анда денеңдин ден соолугу, денеңдеги болгон саламаттык, денеңдин сулуулугу ал эч нерсеге арзыбай калат. Ал эртеңки күнү кабырга түшкөнүбүздө курт кумурскага жем боло турган нерсе. Ошондуктан биринчи ушул шариат илимин билип, намаз окуп, орозо кармап, ушуларды туура так билип алып туруп, биринчи руханий жакты даарылап алышыбыз керек экен. Андан кийин экинчи илим бул ден соолуктун илими болуп эсептелет. Ден соолук дагы ушунчалык адамга зарыл нерсе экен. Өтө зарыл нерсе. Үйүңүз жок болуп, үйүңүздө свет өчүп калса, же кокус машинеңиз жок болуп калса, же дагы кийимиңиз эски кийим болуп калса, башка болсо чыдап сабыр кылсак болот экен. Бирок ден соолук ооруп аткан болсо, бир жериңиз ооруп ушунчалык кейитип жаткан болсо, көзүңүзгө эч нерсе көрүнбөй калат экен. Ушунчалык жакшы көргөн атаңыз, апаңыз, балаңыз дагы сиздин көзүңүзгө көрүнбөй калат ошол учурда. Ушул башыбызга келген бале коронавирус менен канчаларыбыз ооруп, ушул кыйынчылыкты көрдүк. Ошол учурда эптеп эле ушул ооруну жеңсем экен деп калат экенбиз да. Ошон үчүн ушул ден соолук дагы, ден соолуктун илимин алуу да бул өтө чоң сооптуу амал болуп эсептелет. Ошондуктан сиз менен биз ушул балдарыбызды, кыздарыбызды ушул медицинага дагы берип окутушубуз керек. Канчалык чоң врачтарыбыз чыгып, элге кызмат кылып, намаз окуп, таквачылык менен дене мүчөбүздү айыктырып турса, бул дагы өтө сооптуу амал болуп эсептелет.